Варенье сатам, варенье, варенье. Салам алейкум. Ва алейкум. Кимдин вареньясы экен? Бактияр Кыялбек деген байкелердики, түрлөрү менен вареньялар. Быйтыйган эле немеси, кичинекей болчу, бат баттан түшүп кетчи, болчу, болчу, өлүп кетейин. Эшек аттын жүгөн салса дагы, баары эшек бойдон калат деген туура эле экен. Так, кайсы вареньядан баштап жериңди билбейсиң, баары сонун, баары даамдуу, баары ништяк, баарын алып чыгып кетебиз. Жок, андай аппетитиңди тыйып кой, сатып эле алабыз, уурдап көмгөн эмеспиз. Дей бербечи. Эй, Шрек, каяка ортасың? Ой, эмне, жөн эле паника кыла бербечи, бар, эшикти карап тур. Андан көрө экөөбүз жакшы доспуз го, варенье карап берип койчу үстүгө чыгып. Ну ладно, эшек эшенсе карам өлөбүз, андан көрө мен аткарайын. Мага ишенип берип атканыңарга рахмат, кызматты аткарайын. Муну жөн эле заказ берсек, үйгө чейин жеткирип бермек. Эй, эшек экенсиң го бир. Мейли, мени жаман көрбөгүлө, иши кылып мен айттым, эскерттим, кийин өкүнүп калбагыла. Мен сүйлөсөм эле, как будто бир эшек сүйлөп аткандай эле угасыңар да. Короче, эмнеге билбейм да, ошончо. Бүлдүркөн кыямы дейт. Жок. Өрүктүкүчү? Жок. Облепиха? Жок, сен деле кыйратпай калдың го дейм. Я, вау, таптым окшойт. Шрек, сенин вареньяңды түшүрөйүнбү, эмне кылайын эми? Ошону эптеп алып түшүр. Мен болбосом муну эшек тапмак эмес. Ооба, кыйраттың сени, кызыл китепке кириш керек герой деп. Жаман мышык өзүн мактайт болбой, бол, бат баттан түшүрчү.